Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 20-январь 2025-жыл. Ноокаттагы буюрса, сиздерге бүгүнкү эртең мененки курс, бүгүн апта башындагы курс кандай болуп калды, достор? Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, курс кандай болуп калды экен бүгүн? Финка банкта рубль болсо 84,5, сатып алуу болсо 90 экен, доллар 87,40, евро 89,80 экен, казак теңгеси болсо 0,115 экен. Ал эми кийинки Бакай банкта болсо 84,5, сатып алуу болсо 88, доллар 87,30, евро 89,80, казак теңгеси болсо 0,115 экен. Эко Ислами банкта 84,5 экен, сатып алуу болсо 88, доллар 87,30, евро 89,0 экен. Кайда кетесиңер? Мына ушундай болуп жатат, достор. Банктардын баардыгында бирдей экен, 84,5 экен. Кийинки банк Азия банкта болсо 84,5, сатып алуу болсо 88, доллар 87,30, евро 89,60, казак теңгеси болсо 0,115 экен. Доллар бир аз көтөрүлүп, евро аз маз түшүп, рубль болсо абалы ошол эле бойдон. Обменкаларда кандай болду экен? Обменкаларда 84,5 экен, сатып алуу болсо бир аз көрүнбөй калды. Жакыныраактан барайлы, күнгө чагылыш жакшы көрүнбөй калды. Обменкаларда дагы 84,5 экен, доллар 87,30, казак теңгеси болсо 0,116 экен. Достор, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.